Биздин кыргыз акын аялдардын. Келечек кесибин Борбордук Азия университетинен тапкан Адинай Мукамбетова байланыш жана массалык маалымат каражаттары багытында билим алды. Дипломдук ишин алдыда улана турган илим изилдөөсүн дагы өз элинин оозеки чыгармачылыгына багыттаганы турат. Өзгөчө акындык өнөргө, ошондой эле келечекте Кыргызстандын мыкты өзгөчөлүктөрүн үйрөнгөн ыкмаларын колдонуп, дүйнөгө таанытсам дейт. Медиа аркылуу биздин, мисалы, тарыхты, маданиятты билдирсе болот да. Менин, мисалы, жакынкы дипломдук работам, бул ишим болсо деген комикс болчу кыргыз акындар жөнүндө. Анан ошондой эле мен исследование, research деп коет, ошондой жаздым. Анан кийинки мен ошо Кыргызстандын келечегине салым кошуум бул ошо медиа аркылуу биздин маданиятты тааныштыруу. Эл аралык деңгээлдеги кесиптик билим өз мекенине, жалпы адамзатка пайда алып келгидей болуусу кажет. Бир гана кесипкөйлөр эмес, абалды дайым жакшы жакка өзгөртө алуучу, жан дүйнөсү сүйүү менен мээримге толгон мыкты адамдарды калыптандыруу окуу жайдагы негизги максат. So this is a very good question, important question. Расмий жарнамаларыбызда университеттин билим берүү акысы бир жылга 8000 АКШ доллар деп айтылат. Бирок биз түшүнөбүз, андай каражатты төлөй алчулар аз. Биз студенттерди кабыл алууда алардын финансылык абалына эмес, жөндөмүнө, талантына карайбыз. Ага жараша демөөрчүлөрдү издеп, окуу мүмкүнчүлүгүн түзөбүз. Буга чейин 200дөй бүтүрүүчүлөрүбүз сузап, 40 пайызы учурда чет өлкөлүк Браун, Кембридж өңдүү белгилүү окуу жайларда магистратурада окуп жатышат. Калганы өз ишкердигин баштап, ошондой эле бизге келип окутуучулук кылгандар да бар. Билим алуу оңой эмес, ийне менен кудук казгандай. Ага чыдап, бул салтанаттуу күнгө жеткен кесип ээлери эл аралык жогорку билимин тастыктаган дипломдорун колдоруна алышты. Негизинде маған өте ұнады Нарында оқыған және Нарында уақыт өткізген, өйткені бұл жердегі табиғат қатты көмектесті оқуға деп айтуға болады. Және де осы жердегі адамдар өте сыпайы және мейірімді, барлығы өте жақсы болды деп айта аламын. Тоолуу аймактын жашоо сапатын жакшыртууну көздөгөн окуу жай үчүн өзү орун алган калаанын өнүгүүсү максаттардын сап башында. Инфраструктура, шаардын билим берүү тармагы багытында аткарыла турган демилгелер бар. One of the first programs on which we have been working for the last Абдан көп жаңы демилгелерибиз бар. Жергиликтүү бийлик менен бирдикте Нарын шаарынын башкы планынын үстүндө иштеп жатабыз. Мындан башка билим берүү, инфраструктура багытында да долбоорлорубуз ишке ашат. Нарын Кыргызстандын соода борбору, билимдин очогу болушуна чоң үмүттөр бар. So this is something we are very happy about. Бул жолку бүтүрүүчүлөрдүн саны 26. Алардын 10у Кыргызстандан. Бүтүрүү аземине өлкөнүн билим берүү министри, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана окуу жайдын жамааты, ата энелер катышышты. Лариса Калдыбаева, Шамен Болотбеков, Мирзат Муталипова, Нарын жаңылыктары.